Көптөн бери Ош базарына келе элек элем. Мына азыр келдим Ош базарында. Кадимкидей эле элдер кайнап, ары бери жүгүрүп жүрөт. Бул Жакынкы Чыгыштын кийими экен. Ар кандай кийинген адамдар, заманбап кийингер, Жакынкы Чыгыштыкы, кыргызча, орусча, ар кандай адамдар бар. Тиричилик кылып, курсак үчүн эмгек кылып аткан эле адамдар, алып сатмай. Элестет, ушундай жерге келип, илгери Павел элчи деген Исанын шакирти ортого туруп алып жар салганда, аны адамдар кармап алып, өлтүрөбүз деп, араңдан зорго ал жерден чыгып, анан кайра дагы башка жерге, ушундай топтолгон жерге барып алып, Афиныда ортого чыгып алып, кайра жар салганда, Иса жөнүндө айтып, андан соң дагы бир жерге барганда, аны уруп сабап, жанындагы жолдошу экөөнүн сыртка ыргытып жибергөн, чал өлүк кылып. Бирок кайра туруп алып, кайра айтканда: «Силерди Кудай сүйөт, күнөөлөрүңөрдүн баарын кечирди, кун үчүн Иса жанын берди», — деп. Элестеткиле, кандай кыйын киши. Мындай жөнөкөй киши болуп, бирдеңе кирип алып жүрө берген кыйын. Бирок ушундай Кудайдын кабарын таратыш үчүн ушундай караңгы дүйнөдө чоң чоң жүрөк керек дейм да. Ушундай жүрөктөр кыргыздардын арасында чыкса керек, эгер көзү ачылса.